Бул форумдун эң негизги максаты биз ушу жаңы окуу жылына кайсы жаңы мектептик стандарттар, предметтик стандарттар, окуу программалары, анан эң негизгиси ушу окуу материалдары, кайсы жаңы окуу материалдары менен биз жаңы окуу жылын баштайбыз. Анан бүт ошо республикабыздын булуң бурчунан биздин лидерлер, директордун орун басарлары, мындай жөнөкөй тил менен айтканда, завучтар келип, ушул жерден пикир алмашып, тажрыйбалары менен бөлүшүп, анан биздин Кыргыз билим берүү академиясынын баардык командасы менен, квалификацияны жогорулатуу институтунун баардык командасы менен, билимдин сапатын баалоо департаментинин баардык командасы менен бирге иштеп атат. Анан абдан кызыктуу болуп атат форум, анткени кайсы класстар кайсы программалар менен, кайсы жаңы окуу китептери менен ушу жаңы окуу жылын баштайт, санариптик кандай коштоо болот, мугалимдер канчасы кайсы окуудан өттү, мындан ары дагы кошумча кайсы окуулардан өтөт, деле окуу процессин кайсы документтердин негизинде жана туура, абдан сабаттуу уюштурабыз деп, ушундай педагогикалык форум аябай кызуу жүрүүдө.